Мына ушундай балдарга билим берген педагогтордун эмгегин баалоо максатында жыл сайын жылдын мугалимеси сынагы өткөрүлүп, жеңүүчүлөр аныкталат. Бул жолу аталган сынак Дафка мектеп комплексинде өткөрүлдү. Алгачкы жолу жылдын мыкты мугалими конкурсун уюштуруп өткөрүп атабыз. Анын бирден бир негизги себеби албетте бул биздин мугалимдер жамаатын мотивациялоо жана алардын ушул өздөрүнүн жөндөмдүүлүгүн өстүрүү, потенциалын өстүрүү жана ага мотивация берүү болуп эсептелинет. Анан бир негизги дагы бир түрткү берген нерсе бул конкурс өзү жылда мамлекеттик деңгээлде өткөрүлө турган конкурс, бирок ал мектеп ал конкурска жеке мектептин мугалимдери катышканга болбостугу бизге кандайдыр бир деңгээлде түрткү берди да. Анан ошого биз акылдашып мектептик деңгээлде ушул конкурсту уюштуруп өткөрүп атабыз. Азыркы күнгө биздин мектептен ушул мугалимдердин арасынан 9 мугалимибиз катышып, тандалып катышып, анан азыр ушул бүгүнкү күнү биз жалпы жыйынтыктоочу турду өткөрүп атабыз. 2024 жылдын мугалими сынагына катышкан мугалимдер 3 негизги баскычтан турган сынактан өтүш керек болсо, буга чейин 2 баскычтан ийгиликтүү өткөн мугалимдер акыркы жыйынтыктоочу сынакка келишкен. Биринчи баскыч бул мугалимдин өзүнүн кредосу болду, өзүнүн сабакка болгон максаты, балдарга койгон максаты. Экинчиси бул ачык сабак өттүк. Бул жерде мугалим өзүнүн бардык билимин, илимин колдонду. Бул жерде заманбап технологияларды колдонуусу, сабакты кандай методика менен өтөт ошону колдонуусу, сабакта кандай өзгөчөлүктөрдү кошо алды сабагына жана кантип өзгөчөлөнтүп өттү, азыркы заман талабына шайкеш келеби өтүп жаткан сабактары же келбейби, колдонуп жаткан куралдары, заманбап технологияларды колдонобу же колдонбойбучулардын баарын эске алып ошонун негизинде экинчи баскычтан өттүк. Өзүбүздү тааныштыруу, буга чейинки жыйынтыктарыбыз, алган эмгектерибиз, сыйлыктарыбыз, окуучуларыбыз менен болгон иш чараларыбыз, жалпы эле мамилелерибиз дегендей баардык нерселер каралды бул жакта. Негизинен бул конкурс 3 негизги турдан турат. Биринчи турда биздин мугалимдер өздөрү жөнүндө портфолиону түзүп жана кыска 5 мүнөттүк видео презентациясын тартуулап, ошол презентациялар журинин кароосуна сунушталган. Экинчи турда биздин мугалимдер ачык сабак өтүштү. Ачык сабак, ошол ачык сабак алардын колдонгон ыкмалары, азыркы заманбап, заманга ылайык колдонгон бүт методикалары дейли, жана колдонулуучу каражаттардын баардыгы эске алынды. Жана бүгүнкү тур бул бүгүнкү 12 жүргүзүлгөн сынак болуп эсептелинет. Бүгүнкү турда мугалимдер өздөрүнүн сөз чеберчилиги, бул педагогикалык багыттагы булар өздөрүнүн ойлонуусун, ушул туюусун, көз карашын чагылдыра ала турган, айтып бере турган, жеткире ала турган суроолор берилет жана ошол жерде алар өздөрүнүн канчалык деңгээлде мыкты мугалим экенин көрсөтө алышат. Сынакка катышкан алдыңкы 9 мугалимдин бири Жылдыз Асымканова аталган мектепте жогорку класстарга кыргыз тили жана адабияты сабагынан берет. Анын айтымында бул сынак мугалимдин мыкты адисин гана аныктабастан, ушул ардактуу кесипти аркалап келе жаткан жаш муундарга үлгү да болот. Бүгүнкү жыл мугалимдин негизги максаты жалпы эле мугалимдердин буга чейинки иштеген тажрыйбасы, заманбап мугалим катары кандай ыкмаларды колдонот деги эле жалпы ошол жөнүндө маалымат алышмак, мына ушуга каралып атат. Өзгөчө мугалимдин таланты, ошону менен катар эле мугалимдик изденүүсү, өзгөчөлүгү, кыскасы ушунун баары каралып жатат. Биз бул жакта окуучуларыбыздын талантын, өзүбүздүн алган жыйынтык эмгектерибиз, сыйлыктарыбыз, мына ушунун баарын бүгүн көрсөтмөкчүбүз. Ал эле эмес, ар бир предмет мугалим өзүнүн сабактарында кандай жетишкендиктерге жетишти. Окуучубуз мисалы бүгүн бизде кыргыз тилде сабак, кыргыз тилине беребиз, кыргыз тилден кандай ийгиликтерге деги эле алардын көркөм сүйлөсүн, сүйлөө чеберчилигин ушуларын өстүрүү максатында мына бүгүн баардык иш каралат да. Бир гана этаптан эмес, ошо 5 этаптан турду буга чейин.
соңғы басқышта мұғалімдер өздерінің сөз шеберчілігін, педагогикалық бағыттағы ойлын осын, тойусын, көз қарашын чағылдырып бере ала тұрған, айтып бере ала тұрған, ойын толық жеткіре ала тұрған сұраулар беріліп, сынақтың қатысушылары мықты мұғалім екенін дәлелдеген жауаптарын қалыстар тобына тартуылашты. Көпчілік оқушыларым мені жөн жана адамға тәрбиелешет. Анткени мен алар менен биіктіктен емес, бетме-бет, көзме-көз маңдайдан барлаштым, жана жүрегімдаштым. Окуучуларым болгон үчүн мен мугалимим. Мыкты мугалим болууга ар дайым умтула беремин. Ошондой эле биз өзүбүздүн кесиптештер менен өзүбүздүн мош тилинде айтсам болот, атайын ыр даярдап келди келет англис тилинде. Ошону аткарууга уруксат берсеңиздер. Белдештің қатысушылары оқушылары менен біргелікте дайырдаған өнерлерін көрсетіп, ырырдашып, би-билешіп, әр бірі өздерінің предметтері бойынша дайырдаған видео сюжеттерін көрсетті. Для меня воспитатель это жизнь. Я не работаю воспитателем, я живу воспитателем. Каждый день бегут, летят, уходят, кому куда не лень. Живем, растем, смеемся, мы на глазах у вас. И честно признаемся, что очень любим вас. Вы первый наш учитель, вы словно наш родитель, друг и преподаватель, воспитатель, воспитатель. Браво! Жылдын мугалими бул өз кесибинин чевери жана өзүнүн тажрыйбасын кесиптештери менен бөлүшүүгө, кадырлуу кесибин заман талабына жараша өстүрүүгө ынтызар адис. Тагыраак айтканда, жылдын мугалими өлкөнүн келечеги үчүн камкордук көрүүчү да жана сапаттуу билим берүүнүн символу да десек болот. Сынакта мугалимдер менен тарбиячылар балдарга болгон өзгөчө мамилесин даңазалай алышты. Мугалимдерин, тарбиячыларын жанындай жакшы көргөн кичинекейлердин сынакка даярдаган номерлеринде өзгөчө кичинекей бөбөктөрүн аткаргандырлары жан эргитип, педагогтордун балдарга болгон сүйүүсүн ого бетер арттыргандай болду. Мугалимдерге 12 түрүндө өздөрүнүн чыгармачылыгы, өздөрүнүн кесиби боюнча маалымат бергенге жана ар кандай ситуативдик берилген тапшырмаларга жооп бергенге мүмкүнчүлүк берилди. Бүгүн сиздер көрүп тургандай биздин мугалимдер өздөрүнүн деңгээлин, өздөрүнүн чеберчилигин толук кандуу көрсөтө алышты. Ошол эле учурда жүрөгүн балдарга тартуулаган мугалимдер балдарга мыкты билим берүүдө колдонгон ыкмалары менен бөлүшүп, сынакка арнап даярдаган видео сюжеттерине калыстар тобу күбө болду. Анда эмесе ошол конкурстун катышуучуларынын репортажына көңүлүңүздү бурабыз. Саламатсызбы, Роза Долдурбаевна? Сиз өзүңүз жөнүндө тааныштырып кетсеңиз. Саламатсыздарбы? Мен Роза Долдурбаев, Дагы мектеп комплексинде көп жылдан бери эмгектенип келемин. Азыркы учурда башталгыч класстарда кыргыз тили предметинен сабак берип келемин. Мен мугалим катары кыргыз тилди азыркы жаш муундарга окутуп, кыргыз тилин сүйдүртүп жана аларды өз эне тилинде жакшы сүйлөгөнгө аракеттенип, мугалим катары иш жасап келемин. Саламатсызбы? Күзөнөр Сүрүнда. Сиз үчүн заманбап мугалим кандай деп ойлойсуз? Заманбап мугалим бул ар дайым өзүн өзүн өнүктүрүүнүн үстүндө, өзүн өзүн изденүүнүн үстүндө, аракет кылуунун үстүндө болуш керек деп ойлойм. Жылдын мугалими сынагынын жеңүүчүлөрү үчүн атайын белектер менен баш байге даярдалган. Жетекчинин айтымында белектер үчүн күндөлүк турмушта пайдалуу деп саналган буюмдар алынган. Гран-приге биз ошол эндезит холодильнигин, муздаткычын койдук.
Биринчи призге, биринчи орунга морозильная камера, экинчи орунга телевизор, жана үчүнчү орундан эки орунга жакшы мыкты чан сорбочу. Ал эми башка катышуучуларга биз ошол алардын эмгегин баалап, аларга ушундай микроволновая печь. Биз ушул белектерди сатып алганда албетте биздин мугалимдерибиздин муктаждыгын дагы эске алдык. Бизден алган белектерибиздин баардыгы күнүмдүк жашоодо ар бир мугалимге керектүү деп эсептейм. Сынактын жыйынтыгын чыгарууда калыстар тобунун жумушу абдан маанилүү. Андыктан калыс чечим болсун деп мектеп жамааты калыстар тобуна тиешелүү адистер менен катар ата-энелердин катышуусунда туура көрүшкөн. Чындыгында калыстык чечим болсун деп биз бул жерге калыстын төрагасы деп биздин жетектеген фонд Smart Generation фондунун окуу жана тарбия иштери боюнча негизги координатору устаз Ихап Алишарковиди чакырганбыз. Ал эми башка мүчөлөрү деп райондук билим берүү тармагынан Абылкасымова Эльмира Токоновна калыстар тобунда жана ошон менен бирге эл аралык Кувейт университетинин доценти Нусубалиева Элиза Шапшарбековнаны, ушул эл аралык Кувейт университетинин араб филология кафедрасынын доценти Сана Альгавашты жана ушул журинин мүчөсү катары биздин ушул көптөгөн балдарын бизден окуткан биздин ата энебиз биздин Махабат Сабыровнаны дагы ата эне катарында чакырганбыз жана албетте калыстар тобунун мүчөлөрү баардыгы ушул конкурстун жүрүшүндө өздөрүнүн принципиалдуулугун көрсөтө алды деп биз айтсак болот жана ошон менен бирге ушул бүгүнкү чечим, бүгүнкү жеңиш, бүгүнкү орундар туура ыйгарылды. Бүгүнкү карал сынакка 9 мугалим ар башка предметтен катышышты. Бул жерде кыргыз тилчилер дагы бар, башка англис тилинен дагы, математикасынан бала бакчанын мугалимдери, ар тараптуу мугалимдер катышты. Анан ошол булар ата-энелердин алдында, окуучулардын алдында, пед жамааттын алдында ушундай намыс көйлүк менен ар бир мугалим алдыңкы орунду алууга ушунчалык умтулуп, изденип түнгүн уктабастан даярдангандыктары көрүнүп турат. Анан мүмкүн болушунча ошо мугалимдердин эмгегин, сабак берүүлөрүн жогорку деңгээлдеги ар тараптуу заманбап санариптүү ушул азыркы биздин мамлекетибиз талап кылып жаткандагыдай мугалимдерди тандоо үчүн биз болушунча калыс акыйкат чечим чыгарып бердик. Ошентип эң толкундоочу мезгил келип, калыстар тобунун жеңүүчүлөрдү аныктаган чечими жарыя болду. 2024 жылдын мугалими сынагында баш байгени башталыш классынын мугалими Гүлкайыр Зулпукарова жеңип алып, муздаткычтын ээси болду. Ал эми биринчи орунду орус тил мугалими Гүлайда Калыкова ээлеп, тоңдургуч берилсе, экинчи орунду кыргыз тил мугалими Гүлзина Барпибековага алып, заманбап телевизор берилди. Үчүнчү эки орун музыка мугалими Сымбат Калыпчы кызы менен бакчанын тарбиячысы Динара Кадриалиеваларга ыйгарылып, алар чаң соргучтун ээси болушту. Калган катышуучулардын баарына микротолкундуу меш берилип, сынактын бир да катышуучусу үйлөрүнө куру кол кайтышкан жок. Конкурстун катышуучуларына биз чын дилибизден ыраазычылык билдиребиз. Жана баардык катышуучуларга, ошонун ичинде жеңүүчүлөргө биринчиден бекем ден соолук, үй бүлөлүк чоң бакыт жана кажыбас кайрат керек. Каалайбыз. Бул кажыбас кайратты биз ушул өздөрүнүн профессионалдык деңгээлинде колдонуп, ушулардын балдарыбыздын өнүп өсүшүнө, тарбияланышына дайым салым кошуп, келечекте биздин коомго керектүү болгон, коомдо алдыга сүрөй турган мыкты балдарды тарбиялашына биз тилектешпиз.